Салам биздин сүйүктүү көрөрмандар. Бүгүнкү биздин каарманыбыз Бакыт мырза. Бары менен учурашып алсаңыз болот. Салам. Бакыт эл арасында бир бала аты менен жаңыдан жылдызы жанып келе жатат десек дагы болот окшойт, э? Анын өзгөчөлүгү кантип эл арасына, элдин оозуна алынып жатат деген бул бий менен, өзүнүн өзгөчө бийи менен десек деле болот. Айтор, бүгүн биз Бакыт мырза жөндө, анын жашоосу, бийи жөндө кеп кылабыз. Да, үйрөтөрүбүзчү алдан токтогонбуз. Бир, эки, үч, төрт. Жөн эле үч, төрт, э? Беш, алты. Беш, алты. Беш. Беш. Ага, сюда, да? Беш. Алты, э? Все. Чуть-чуть назад, да, короче? Да. Бакыт, эми маектин башында өзүң жөндө кененирээк айтып берсең, эл мени тааныштырып. Менин атым Бакыт, 24 жаштан. Өзүм мурун мугалим болуп иштечим физкультурадан. Анан аяктан кубалап чыккандан кийин. Неге кубалап чыккандан кийин? Тикток тартчумун, анан айтышты да, эме жумуштан. Сен агай болгондон кийин базарда бийле деди. Анан короче ушинтип мага замечание берип, мен карантин убагында мектепке барчумун да. Анан каждый раз келген сайын директорго чакырып, ушундай выговор алып, мен мектепке да баргым келип алды да. Анан меня уволили с бир статьями. Статья бар экен бирдеме. Я не посещал работу дегендейчи. Ошо мен увольнение алдым, анан кеттим ошондон бары. Тикток тарткан. Ошентип башталып калдыбы, э? Жок, айтып атпайсыңбы, мен тикток тартып жүргөндө. Да, снимал, у меня 10 тысяч подписчиков было. 10 миң подписчигим бар болчу. Ошондо видеомду көрүп калыптым мен. Базардабы же бир жакта бийлеген анын айтыптыр. Агайлар мындай бийлеш керек дейт. Силер уят кылып атасыңар бул мектептечи, анткени бул гимназияда дейт. Анан мен айттым, мен бул менин жашоомда. Чеккен деле жокмун, эчтеке кылган жокмун, жөн эле бийлеп атам. Эми все равно. Сен пример болушуң керек деп тот коюшкан турбайбы, э? Мындай. Өкүнбөйсүңбү? Жок. Башка жумушту алдым. Эмне жумушту алдың? Азыр пока көп жумуштарда иштедим, азыр грузчик болуп иштедим. Ярмаркада. Вот ошол. Андан сырткары. Андан сырткары шабашкада болуп калса иштерим. Убактыңды, болгон убактыңды бийге арнайсың, э? Кайсыл жактардан үйрөндүң эле бийлегенди? Ютубтан. Биринчи ютубтан үйрөнгөм, анан бийчи жерлерге эме студияларга барып кичине үйрөнүп 2-3 күн. Бакыттын бир видеону көрүп, аны заматта эле 5 мүнөткө жетпеген убакытта эле жаттап кайра бийлеп алганын кийинки видеодон көрсөк дагы болот, э? Бакыт, э, бизге да көрсөтүп берди ошол нерсесин. Кичинекейиңден бийлейсиңби? Жок, кичинекей кезимде бир спорт кылчумун, анан тигип плавание, шахматы. Качан бир күн ойгонуп эле сен бийлейин деп чечип калдың? Бул карантинде жатып, жөн эле жаткан жакшы көрө берем да. Анткени эшикке чыкса болбой, штраф 5000 сом. Андай роскошь себе не могу позволить. Анан үйдөн бийлеп баштадым. Бийлеп, анан бир маалда эле өзүм тартайынчы депчи. Анан бийлеп, после когда карантин закончился, я начал уже танцевать. Бул привычка кирип кетти да. Тамеки чеккен балдар барбы? Өзүң көрдүң да, э, бир бийлесең эле окшошуп атат. Өзүңө жагып кетти, э, анан бийлеп кеттиң. Кээбирлер да жакпай калат, ошону дагы бийлейм бир жарым саат, 20 мүнөт. Анан бир маалда эле жакшы болуп калат да. Анан эмне үчүн жакшы экен барып күзөтүп коюнчу да. Карантиндин тийгизген пайдасы көрүп турбайбы, э, сага, э?
Ооба. Үйдө отурганда, э? Жаңы талант. Келди ачык, карантин билем, ушу жаман экен анын. Карантинде, вот, короче, кризис, бирок можно чем себя занять. Күчөтүш үчүн дагы да болсо ошо бий жагынан өзүңдүчү, балким студияларга барып үйрөндүң? Ооба, студияларга барып үйрөнгөм. Бир студияга баргам, аякта кичинекей кыздар жүрүптүр, 15-16 жашар. Мен эме көгө бара да, сакалчанын келип, сакалым бар болчу, тигиле чочуп кетип, бул эмне кызын алып кетип атабы же алып кетип атабы деп. Мен айттым, мен өзүм машкам бияка депчи. Алар ийем жок дейт да. Анан бийлеп атса мен тип карап, анан сакалым алдым, сакал жок эле бийлеп. Бирок коркунуч болду да алардачы. А мен женский хореяга баргам да. Женский хореография. Анан жабылган кыздардын арасында кичинекей кыздарын мен бийлеп жүрсөм алар мынтип мени карап, эмнеге бул байке биякта жүрөт депчи. Анан ошо кичине тиякта бийлеп, биякта бийлеп, студияларга. Азыр эч жерге барбайсыңбы? Азыр жок, никуда не хожу. Азыр жакшы элеби жумушуң? Азыр ооба, жакшы эле. Жакшы, эч ким эч нерсе дебейт, э? Жок, эч ким эч нерсе дебейт. Азыр наоборот, окуучулар айтат, билгиң келбесиңби агай бизге депчи. А где вы были, когда мне 10к было? Азыр канча подписчиң бар? Азыр 140 000 ушундай. Тиктокто, э? Ушундай. Анан өзгөчөлүк деп деле эсептесек болот экен да, бул нерсени элдер сага комментарийден жазса, бул жерге барып таар же болбосо дагы депчи. Анан сен ошол жерге барып, ошо элдин талабын аткарат экенсиң да. Муну атайын жасайсыңбы сен? Мен тиктокто тартып атканда хотел свой стиль. Да. Жаңы бир нерсе, потому что бизде бийчилер көп, менден да 2 аз, 5 аз, который лучше меня танцует, андай бийчилер көп, мен өзүм билем. Бирок бир стиль табыш керек болчу да, ошону ойлоп бир ай кетти болуш керек, ошолочу. Кандай тартсамбы, эмне тартсам, кайсы локация тартсамбы, анан вот решил по заявкам работать. Кыргызстанда эң биринчи баштаган комментарийге отвечать этип бийлеп жүргөн жерлерге бул мен да. Потому что в Кыргызстане еще никто так не делал. Идея, демек, өзүңдүкү. Ооба, идея өзүмдүкү. Элдер таанып сүрөткө түшүп алалы дегендер да болот эле азыр бүгүнкү күндө. Көчөдөн көрүп. Эми ооба, иногда бывает. Бакыт айтсаң, баягы сен айтып атпайсыңбы, мектепте деле бул агай бийлейт экен деп сүйлөгөн сөзүмдү туура кабыл албай эле, серьезно не принимали депчи. Аларга үйрөтөйүн деген максатың барбы алдыда? Бул бий деген уят эмес, бул деген эми заманыбыздын талабы деле болуп атпайбы? Айтып коюп эле баардыгыбыз ошол нерсени көрөбүз да. Такой цели нету, чтобы кого-то обучать. Просто мага эмне жакса ошо мен кылып атам да. Анан это, наверное, видно невооруженным глазом, что кээ адамдарга жаккан нерсең сен кылышың керексиң, башкаларды укпай. Мен, например, кээ бир досторум деле, группалаштырым деле айтышкан, эми сен физкультураны бүтүп алып, сен эмне уят болуп атасың депчи. Мен айттым, бул уят болсо мен уят болуп атам, бул менин жашоом. Алар кээ бирлер түшүнбөйт да, что сен Кыргызстанда кандай бийлесең кыз болуп каласың да. Ошондой понятие менен жашап атышат. Ошон үчүн кичинекей кезимде эле ушундай болчумун. Мисалы мен агайым мындай айтчачы, кой муну кылба, муну кыл десем, мен все равно өзүм кыла берсем да. Я свое дело. Бул бий менин ограничением эмес. Просто азыр пока менин контентим бул бий. А в будущем я не знаю, вдруг я блогером стану или еще что-то. Потому что я никогда ограничения койбойм да өзүмдүчү. Мен мына танцормун депчи, же мен только тиктокермин депчи. Мисалы, может быть, через 5 лет я стану таким блогером, который буду рассказывать, например, бул шаарда мындай культура бар экен, бул шаарда мындай бар экен. Так что имеется в виду, вообще суть моего контента будет бир эле бий эмес, э? Бул чектелбейсиң. Чектелбейм. Чтоб адамдарга донести мысль, эй, сен эмнени кааласаң, ошону жаза бер. Бирок не во вред окружающему. Түшүнүктүү. Биз интернеттен сүрөттөрүңдү көрүп калдыкпы? Билбейм, бул модель болуп түшкөнүңбү же болбосо жөн эле өзүңдүкүбү? Негизинен эле ушундай сунуштар түшөт атабы сага? Сунуштар түшкөн, бирок мен отказ берип койгом.
Анткени акы төлөш керек экен. Модель болуш үчүн. Модель болуш. Ал академияны же демек төлөш керек экен, ошон үчүн ойлоп калдым мен. А мне лучше эме телефонго эле түшө элем. Кайсыл жерден бийлеген сага жагып атат негизи? Мындай бир мисал мен эмки базарларда, например, көчөлөрдө танцевать таких местах, где еще никто не танцевал. Например, Ошко барым келет атат да. Анан надеюсь, что до декабря я съезжу там. Жалабат. Кайсыл жеринде бийлеген келет атат? Сулайман тоосунда, анан центре города. А көбүнесе элдер кайсыл жерде сага сунуштап жатышат? Ош, Талас, Нарын, анан Сулайман тоо. Менчи ак үйдүн астында бийлегенин аябай көп көрүүчүлөргө ээ болду окшойт э? Кыргызстанда көп просмотр болду да. Аны дагы элдер айтышкан сага же өзүң? Жок, мен жумуштан чыгып эле анан ак үйдүн жанына кетип баратсам эле мен угуп калдым да ак үйдү алысты депчи. Анан интернетке кирсем эле жаман эле эме плохие новости были. Анан ойлоп койдум да анан бийлеп коюш керек деп. Анан жумуштан өтүп бараткам анан досум менен досум тартчы десем жок ай тартпайм деп кетип калган. А мен өзүм бул телефон менен тургам эмне кылыпчы. Көчөдө бир бала басып атыптыр эй бери кел дедим мен тарт дедим. Анан мейли дейт аны тааныбайм вообще. Анан тартты, видео жүктөдүм. Ал таң калып калган жокпу сен тарт деп туруп? Ал түшүнгөн жок, просто эмне кыла атам депчи. Вообще ал түшүнгөн жок. Кармат кой эле бийлеп атсаң. Анан болду дейт, эми болду дедим. Анан жүктөдүм видеону. Анан кээбирлер ойлоп калышты, мен эме мародермин депчи. Бийлеп жатып магазинде эме товарларды алып эме сүйүнүп жүрөм депчи. Памиктерде ушундай чыгып калды, мародер депчи, мародер танцор депчи. А эмнеге бир бала деп атымды коебуз? Бир бала бир жолу маршруткада кетип баратсам эки кыздар отуруптур астында, анан айтат жана видеону көрдүң дейт. Кайсы видео? Бир бала бийлейт экен ар жакта бери жакта деп эле. Анан ойлоп койдум бир бала болсо мейли анда. Сен жөнүндө сүйлөшүп аткан экен. Мен видеомду көргөм, менин видеом жүрүптүр. Анан ойлоп турмун мен эч ким тааныбаса анан бир бала эле болоюн депчи. Аккаунтум бир бала деп койдум. Ошон жаралыптыр да э. Өзүң мындай эмебей турбайсыңбы? Эмне кааласаң ошол нерсени аткарганчы. Дагы да болсо оюңа жакшы нерселер келе берсин, ошолорду ишке ашырып алды да болуп жүрө бер э.